Ош шаарындагы мамлекеттик ооруканада рентген аппараты иштебей жатат. Жетекчилик абалды анда иштеген дарыгерлердин обсервацияга алынгандыгы менен түшүндүрдү. Ал эми тасмада көрүнүп турган оштого учурда иштеп жаткан жалгыз рентген. Ал өткөн кылымдын 70-нчи жылдарына таандык. Тактап айтканда эскилиги жеткен күнүнө 200 адамды гана тартууга ылайыкташканы менен тез-тез бузулуп, кызып кетип иштөөдөн чыгып турат. 20-нчи кылымдын 1970-нчи жылдары курулган. Эки өтөң эми 1970 дейм, ушундай аябай эски аппараттар бир күндө 200 адамды камтый алат флюорографияческий обследование. Анан кийин багыл жайында сезон убакта 200-300 болуп кеткенде уже аппаратыбыз баягы эски болуп эме өткөндүктөн эски аппаратта аспаптар ысып кетет, ошондо бир аз токтотуп, тигинеме кылып, музатып кайра иштетип турабыз. Ушул 200-дөн ашкандан кийин аппараттарыбыз кыйналып калат. Бир эле ошто эмес, мындай рентген аппараттары аймактарда дагы эскилиги жеткен. Андыктан канчалык так иштери күмөндүүлүк жаратат. Ал эми учурда калк көп муктаж болуп жаткан заманбап компьютердик томография Ош шаарында 3 гана жерде бар. Алардын баары жеке менчик болуп, карапайым калктын капчыгына туура келе бербейт. Тилекке каршы мындай аппарат мамлекеттик ооруканалардын карамагында жок. Бул жагынан да азыр республикалык штабта көтөрүлүп атат. Ошко дагы рентген аппаратын койдуруп, ошол компьютердик томограф аппаратын койдуруп бергенге карап атышат. Бишкекке бирди, Ошко бирди деп карап атышат. Кыргыз медицинасы 30 жыл ичинде техникалык жактан жаңыртылбай эски бойдон калганын пандемия далилдеди. Эми гана көңүл бурууга мажбур кылды. Өзгөчө алыскы аймактар медициналык аппараттардан алсырайт. Мындан улам Кыргызстанда союз мезгилинен бери алынбаган рентген аппараттары алына баштады. Аймактардагы ооруканалар коронавируска каршы күрөшүү үчүн бир катар тендер жарыялашты. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуулар порталына чыкты. Ош аймак аралык бириктирилген клиникалык ооруканасы 9 миллионго рентген, 7 миллион 811 200 сомго эндоскопия жана эндохирургия үчүн аппаратура, 3 миллионго операциялык стол сатып алат. Ноокат аймактык ооруканасы 7 миллиондон ашык суммага дары жана ПЦР тесттер үчүн реактив сатып аларын жарыялады. Жалал Абад облустук үй бүлөлүк медицина борбору 2 миллионго коргоо каражаттарын ала турган болду. Дарыгер канчалык ушул билимдүү, илимдүү болбосун, канчалык ушул бардык жаңы ыкмалар менен дарылоону билбесин. Эгер ал жабдык болбосо, бул баягы согушта куралы жок кирип алган адамдай да. Ал дегенде чыпылыкта эле калат. Бул жерде дарыгер ошону алсыз сезип, ушундай болгондо сактап калам деп ан сайын психикалык жактан биздин дарыгерлер өздөрү жабыркап аткан учурда. Ошондой эле Нарын райондук үй бүлөлүк медицина борборудагы 11 миллион 446 миңге дары дармек жеке коргонуучу каражаттарга буйрутма берүүдө. Буга чейин Алай районундагы Медайым коронавируска каршы күрөшүүдө аймактагы оорукананын эч кандай даярдыгы жок экендигин айтып, элден жардам сурап кайрылуу жасаган. Андан соң аталган аймактын жергиликтүү бийлиги бир катар аппараттарга жана коргонуучу каражаттарга тендер жарыялады. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.